Израилдин өкмөт башчысы АКШ конгрессинде кайрылуу жасап жатканда Капитолийдин алдына миңдеген адам чогулду. Алар Газадагы согушту айыптап, оо катышууну токтотууну талап кылды. АКШ президенти Джо Байден шайлоого катышуу ниетинен баш тартканын эл алдында жарыялады. Ал демократияны, Украинаны колдоосун уланта берерин билдирди. Мэрия Акула Атмайданын четелдик 2 ишканага түз сатуу боюнча токтом долбоорун сунуштады. Атмайдандын жерине байланыштуу соңку чечим бир айдан соң кабыл алынат. Speaker, the Prime Minister of the State of Israel. Израилдин өкмөт башчысы Биньямин Нетаньяху 24 июлда АКШ конгрессинин кош палатасынын биргелешкен жыйынында кайрылуу жасап жаткан маалда Капитолийдин алдына миңдеген адам чогулду. Алар Газадагы согушту жана Израилдин жетекчилигин айыптап, оо катышууну токтотууну талап кылышты. Нетаньяху АКШ менен Евробиримдикте террордук деп саналган Хамас уюмуна каршы согушту толук жеңишке жетмейинче улантарын билдирди. Биз Хамасты жеңгендин эртеси күнү жаңы Газа пайда болушу мүмкүн. Мен ал күнү демилитаризацияланган жана дерадикализацияланган Газаны көргүм келет. Израиль Газаны басып алууну көздөбөйт, бирок жакынкы келечекте биз ал жакта террордун пайда болушун алдын алып, Газа эч качан Израильге коркунуч жарата албагандай кепилдикти орнотуу үчүн кандайдыр бир коопсуздукту көзөмөлдөп турушубуз керек. Нетаньяхунун сөздөрүн америкалык мыйзам чыгаруучулардын айрымдары кол чаап кабыл алышса, башкалары, негизинен демократтар, эч кандай реакциясыз сууз отурушту. Андан тышкары өкүлдөр палатасынын мурдагы спикери Нэнси Пелоси баш болгон ондогон демократ Нетаньяхунун кайрылуусун угууга келген жок. Алардын арасында Прамила Джаяпал дагы бар. Нетаньяхуну эч качан чакыруунун кереги жок эле жана ал ок атышууну токтотуу жараянына жетишүүгө, туткундарды бошотууда жана аймактагы туруктуу тынчтыкка жетүүдө олуттуу тоскоолдук жараткан. Согуш башталганы алгач ирет чет жака чыккан Нетаньяху ок атышууну токтотуу жана радикал топтун колундагы туткундарды бошотуу үчүн АКШнын ортомчулугу менен бир нече айдан бери жүрүп жаткан аракеттер тууралуу түз айткан жок. Хамастын туткунунан бошотулган айрым израилдиктер жана ушул убакка чейин барымтада жаткандардын кээ бир жакындары да залда отурушту. Алардын арасынан бешөө согушту токтотуу жана туткундарды бошотуу тууралуу чакырыктар жазылган футболкаларды кийип ордунан турушту. Коопсуздук кызматынын өкүлдөрү аларды залдан чыгарып койду. Ал эми башка туткундардын жакындары бул маалда Тель-Авивде чогулуп, Нетаньяхудан жакындарын кайтарууну талап кылган ураандарды чакырып жатышты. Биз Нетаньяхунун кайрылуусуна нааразыбыз, анткени ал тынчтык макулдашуусуна барарын айтат деп күткөнбүз. Бирок ал убакытты созуп, мунун баары канчалык туура экенин айтып жатканын көрдүк. Андан керектүү сөздөрдү уга алган жокпуз. Ал мен макулдашуусуна азыр кол коем. Анткени бул туткундагыларды үйлөрүнө кайтаруунун жалгыз жолу деши керек эле. Хамас радикал уюму 7 октябрда Израилдин конуштарына кирип барып 1200 адамды өлтүрүп, 240 адамды барымтага алып кеткен. Жоочуларды жок кылуу максатында Израиль армиясы Газада баштаган аскердик операциясынын жыйынтыгында 10 айдын ичинде 38 миңдей палестиндин өмүрү кыйылганын анклавдын саламаттык сактоо башкармалыгы билдирип келет. Мекеме маалымдагандай, соңку суткада эле Израиль армиясынын чабуулдарынан 55 кишинин өмүрү кыйылды. Израиль аскерлери чабуулун Хамастын согушкерлери топтолгон жерлерге коюп жатканын жүйө кылууда. Элиза Кененбаева, Бексултан Абубакир уулу, Азаттык. АКШ президенти Джо Байден шайлоого катышуу ниетинен баш тартканын алгачкы жолу эл алдына чыгып жарыялады. Ал кызмат мөөнөтү аяктаганга чейин Кошмо Штаттардын өзүндөгү демократияны жана Украина сыяктуу союздаштарды колдоосун уланта берерин билдирди. 24 июлдагы жалпы америкалыктарга кайрылуусунда Байден 5 ноябрда өтө турган шайлоого катышуудан баш тарткан себебин жеке амбицияларды четке кагып, жаңы муунду бийликке келишине шарт түзүүгө убакыт келгени менен түшүндүрдү. Биз Орусиянын президенти Владимир Путинге Украинаны басып алуусуна азыркыдан да көп зыян келтиришине жол бербөө үчүн намыскөй мамлекеттердин коалициясын түзүүнү уланта беребиз. НАТОну күчтүрөөк кылып сактайбыз. Мен аны мурдагыдан дагы күчтүү жана бирдиктүү кылам.
Байдендин президенттик мөөнөтү расмий түрдө 2025 жылдын 20 январында аяктайт. Жакында ал демократтардын президенттик кызматка талапкери катары өзүнүн ордуна мурдагы прокурор жана сенатор 59 жаштагы вице-президент Камала Харисти сунуш кылган. Бишкектин Ленин райондук сотунда 11 журналисттин иши каралды. Бүгүн кылмышына негиз болгон политологиялык экспертизаны жүргүзгөн Улуттук Линдер Академиясынын кызматкери Азамат Жанбек уулу көрсөтмө бермек. Ал эмгек өргүсүнө чыгып кеткендиктен сот отурумуна келген жок. Учурда кылмыш ишин изилдөө уланууда. 18 июлда юстиция министрлигине караштуу эксперттик кызматтын адиси Нурлан Сакбаев көрсөтмө берип, Темиров Лайф жана Айт-Айт-Тесе каналдарындагы 30 жылда бери креслода жабышып отурган аткаминерлерге 1 грамм урматым жок. Эркиндик үчүн күрөшөлү деген сөздөрдө массалык башалбандыкка чакыруу бар деген болчу. Адвокаттар жана соттолуучулар буга макул болгон эмес. 16 январда Ички иштер министрлиги Темиров Лайф медиасынын мурдагы жана азыркы 11 кызматкеринин үйүн тинтип өздөрүн кармап кеткен. Алардын айрымдары уйгамагына чыгып, Махабат Тажибек кызы, Азамат Ишенбеков, Актылек Капаров жана Айке Бешекеева камакта калган. Милиция Айт-Айт десе жана Темиров Лайф баракчаларындагы материалдарга байланыштуу Кылмыш жаза кодексинин массалык башаламандыктар беренеси менен иш козгогон. Журналисттер айыпты четке каккан. Бир катар эл аралык жана жергиликтүү уюмдар бийликти эркин журналисттерди бошотууга чакырып келет. Бишкек мэриясы Акула ат майданын эки ишканага түз сатуу боюнча токтом долбоорун сунуштады. Ага ылайык Рокс Групп жана TNG Global Foundation ишканаларына 55.7 гектар аянты менен Акула ат майданы комплексин түз сатуу жолу менен менчиктештирүү сунушталган. Бишкек шаардык кеңештин депутаты, Турак жай коммуналдык чарба, отун энергетика комплекси, транспорт, коммуникациялар жана экология боюнча туруктуу комиссиянын төрагасы Рыспай Аматов ат майдандын жерине байланыштуу соңку чечим шаардык кеңештин сентябрдагы отурумдарында кабыл алынарын билдирди. Азыр полный талкууда турат да бир ай. Бир айдан кийин анан сессияга кирип, сессияда талкууланып, бирок сессияга чейин туруктуу комиссиялар өзүнүн корутундуларын чыгаргандан кийин гана атайын профилдик комиссия бар да мисалы ошол полный талкуудан кийин эске алып барып мисалы анан депутаттар корутунду чыгарса, анан ошол корутунун негизинде если корутунду жанагындай оң жактуу болсо, жактырылган корутунду чыгарылса, ошонун негизинде сессия болот, сессиядан анан ачык айтылып, ошон бекитилсе, анан төрага кол койгондон баштап күчүнө кирет деген сөз да. Токтомдун долбоорунда жазылгандай, ат майдандын жери жана мүлк комплекси бир нече шарт менен сатылат. Инвестор компаниялар алынган жерге турак жайларды жана коммерциялык объекттерди куруудан тышкары өз каражаты менен жалпы билим берүү, мектепке чейинки билим берүү мекемелерин, шаардык жолдорду жана сейил бакты куруп, аларды Бишкек шаарынын муниципалдык менчигине акысыз өткөрүп берүүгө милдеттенет. Токтомдо эгерде сатып алуучулар мэриянын шарттарына макул болсо, анда сатуу сатып алуу келишими түзүүлөрү жазылган. Сооданын акчалай наркы канчага турары жана салына турган инвестициянын көлөмү азырынча белгисиз. Сайтындагы маалыматка карасак, Рокс Групп 2008 жылы Америка Кошмо Штаттарынын Аризона штатында түзүлгөн. Медиа кыймылсыз мүлк жана ага байланыштуу кызматтарды көрсөтөт. Дермечиков көчөсүнүн номер 1 дарегинде жайгашкан Акула ат майданынын жерин сатуу боюнча электрондук аукцион 15 апрелде жана 11 июнда эки жолу жарыяланып, арыз жоктугуна байланыштуу экөөндө тең өтпөй калган. Мыйзамга ылайык аукционго чыгарылган муниципалдык мүлк эки жолу сатылбай калса, анда аны жергиликтүү кеңештин чечими менен түз сатуу ыкмасы менен менчиктештирүүгө болот. Жеке менчикке сатууга алгач чыгарып баштаганда көз карандысыз эксперттер ат майдандын баштапкы баасын 8.7 миллиард сом деп эсептеген. Буга чейинки аукциондорго ушул суммага коюлган. Балким Кыргызстандын ичинде деле акчалуу адамдар болсо деле алар чыгаргандан коркушабы же арсаналары барбы? Анткени дала эле чоң бизнестерди болсо азыркы бийлик келгенден баштап кустуризация деген бир эме процесс болду го, дагы эле уланып жатат го дейм. Ошого карата балким Кыргызстандын ичинде акча бардыр, бирок салгандан коркушат го деп ойлоп атам да. Анткени дала эле курулуш компанияларына да башка тармактарга деле ошондой басым сыяктуу нерселер болуп атты. Мисалы чет өлкөдө мисалы климат боюнча ар кайсы индекстер бар да, ошол индекстер акыркы жылдары Кыргызстан жакшы болуп баратат деп эч уккан жокмун, балким тескерисинче начарлап баратат го деп ойлоп атам да. Улуттук оюндардын түрлөрү боюнча мелдештер өтүп жаткан 3000 орундуу Акула ат майданы 1947 жылы курулган. Мэрия анын жалпы аянты 57.4 гектар экенин, 1.6 гектар боюнча соттук териштирүүлөр жүргөнүн, ипподром авариялык абалда, адамдар үчүн кооптуу экенин билдирип келет. Президент Садыр Жапаров быйыл 21 мартта 20000 орундуу жаңы ат майдандын курулушуна капсула салган. Ал Сокулук районунун аймагында Бишкек Ош жолунун боюнда курулат. Ал үчүн 215 гектар жер бөлүнгөн. Жапаров эски Акула майданынын ордуна ипотекалык кабат үйлөрдү куруш керек экенин айткан. Кубатбек Айбашев, Азаттык.
Бишкек шаарындагы орто мектептерде сабакты саат 8:00 эрте баштоого уруксат берилди. Бул тууралуу токтомго министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров 25 июлда кол койду. Агылайык буга чейинки токтомдо окуу сабактары саат 8:00 эрте башталбайт деген жобо башталышы мүмкүн деп өзгөргөн. Ал эми Борбор калаадагы кесиптик билим берүү мекемелеринде окуу саат 10:00 эрте башталбашы керек. Бишкектеги менчик окуу жайларында дагы сабакты саат 10:00 кийин баштоо сунушу берилет. Шаар мэри Айбек Жунушалиев жол тыгынын чечүү үчүн мектептерде сабактарды саат 7:00, айрым мекемелерде саат 10:00 баштоо сунуштарын жарыялаган. Буга социалдык тармактарда ар кандай сын пикирлерди айтылган. 26 июлдан 11 августка чейин Францияда Париж Олимпиадасы өтөт. Кыргызстандан Олимп оюндарына 16 спортчу бара жатат. Азаттык олимпиадачылардын таржымалын сунуштайт. Мээрим Жуманазарова 25 жашта Токио олимпиадасынын коло медалинин ээси. Кыз келиндер күрөшүнүн дүйнөнүн жана Азиянын чемпиону. Азия оюндарында коло медалын жеңген. Азия чемпионатынын күмүш коло медалдарын уткан. 23 жашка чейинкилер арасында Азиянын чемпиону болгон. Эл аралык бир катар ирим элдештердин жеңүүчүсү. Мээрим Жуманазарова акыркы 5 жылда дүйнөгө ысымын таанытып, кыргыз күрөшүнүн алтын доорун жараткан балбан кыздардын бири. Ал өзүнүн өжөрлүгү жана талбаган эмгеги менен коомдогу калыптанган стереотиптерди талкалап, күрөштөн кыздардагы чоң ийгиликтерди багындыраларын далилдеген спортчу. Мунарбек Сейитбек уулу 28 жашта мушкер. Бокс боюнча дүйнө чемпионатынын коло байкесинин ээси. Испанияда өткөн боксам эл аралык мелдешинин жеңүүчүсү. Жаштар арасындагы Азия чемпионатында коло медаль уткан. Бир нече эл аралык мелдештердин жеңүүчүсү. Ош мамлекеттик университетинин дене тарбия факультетин аяктаган. 2017 жылдан бери Кыргызстандын улуттук курама командасынын мүчөсү. Мунарбек Сейитбек уулу бокс боюнча дүйнө чемпионатында байга алган 3-чү кыргызстандык жана Кыргызстандын эгемен тарыхында мындай ийгиликке жеткен алгачкы мушкер болуп калды.